Жети кабат асмандын үстүндө жаннатты Кудай Таалам жараткан, жети кабат асмандын ичинде эмес. Кантип асмандын ичинде дейсиңер жаннатты, эгер асман жаннаттан миң миң эселеп чоң болуп атса дейт. Кала Аллаху Таала, Аллах Субхану Таала инда сидратил мунтаха индаха жаннатул маъва деген аятты билебиз Нажм сүрөсүндө, э? Пайгамбарыбыз көтөрүлүп намаз алып жүрөт. Инда сидратил мунтаха, эң бүтүп калган сидрада, ошол жака чейин пайгамбарыбыз чыкты. Индаха, ошол сидрат бүткөндөн кийин анан жаннатул маъва башталып атпайбы дейт. Жети кабат асман бүтөт, анан жаннат башталат. Вассидрату фаука саба самават, сидра, сидр эмне болду? Багы жети асмандан өйдө турат. Ва кадалика жаханнам, ошондой эле.